Баткен шаарындагы курулуштардын ичинен эң ири жана кыска мөөнөттө ишке ашырылчу Иса Ахунбаев атындагы медициналык академиянын окуу дарылоо комплекси ушул жылы пайдаланууга берилүүсү күтүлүүдө. Курулуш иштери өткөн жылы башталып, учурда 70%дай жумуштар аткарылган. Бул жерде 200 орундук конференц-зал, 200 студентке ылайыкташкан жатакана жана 500 бейтаа үчүн күндүзгү дарылоо жайы салынат. 90 адис жумуш орну менен камсыз болот. Баткен шаар мэриясы тарабынан медициналык академиянын корпусун курууга 1 гектар 26 сөттө жер бөлүнүп берилген. Андан тышкары жатаканасына студенттер үчүн жатаканасына 30 сөттө жерди ушул эле аймактан жакын жерден бөлүнүп берилген. Бүгүнкү күндө ушул корпус мына көрүп атасыздар 3 этаждык эме здание. Балким мен эми технический жагынан айта албайм, но 70%дай эмеси жумушу аткарылып калды дегендей көрүнүп турабыз да баалар. Бүгүнкү күндө Баткен облусунда жалпы 97 дарыгер жетишсиз. Мындан улам калктын саламаттыгына кам көрүүдө айрым ооруларды дарылоого мүмкүнчүлүк жок. Бейтаптар Ош же Бишкек шаарына барып көрүнүүгө аргасыз болушат. Баткен облустук биргелешкен ооруканасы да дарыгерлердин жетишсиздиги көйгөй болуп жаткандыгын айтышат. Нейрохирургия, сосудистый отделение, сосудистый хирургтар жок да, ошолор жетишпейт. Андан сырткары бизде мына биз дагы аракет кылып туруп ошону ачайык деп атабыз кардиологияны. Кардиологияда ачып алсак, биздин ошол больницалардын баардыгы эле мына Ош тарапка кетет да, Ош тарапка кетет. Позвоночниктер жасалбайт бизде, ошону айтып кетишим керек. Медициналык академиянын окуу дарылоо комплексинин курулушу жогорудагы көйгөйлөрдү чечүүгө мааниси зор. Мындан сырткары медициналык билим алууну каалаган жаштар үчүн да чоң мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат. Буга чейин борбордун алыстыгынан шарты туура келбей, дарыгерлик кесипке кызыкканы менен башка кесипке окууга аргасыз болгондор да жок эмес. Биринчи кезекте ушул жердеги окуу жайдан биздин өзүбүздүн жарандар, өзүбүздүн балдарыбыз мектепти бүткөндө окуганга чоң шарт түзүлөт. Экинчиден бүткөн окуган студенттер студенттерге анан ошондой эле ординаторлорду бул жерде биздин клиникалык базада окутуп үйрөткөнгө дагы абдан чоң шарттарыбыз бар. Ошондой эле бул жерде калып иштегенге ушул жерде биздин баягы кемчиликтерди, баягы жетишсиздиктерди дарыгерлер эжесин толук мүмкүнчүлүк бар деп эсептейбиз да. Акча каражатынын эсебинен үй иш турмушунун баягындай жетише албагандыгынын эсебинен бара албай башка окуу жайларга, жеңил жакынкы окуу жайларга же болбосо окубай эле калган учурлар бар да, көптөгөн кездешет. Ушул тармактан алып баалаганда бул чоң жетишкендик болот. Ал эмкени Баткендеги ушу окуу жай ачылса, көптөгөн окуучуларыбыз, студенттерибиз, абитуриенттерибиз ушул жерде окуп, келечекте өлкөбүздө бир көрүнүктүү дарыгерлер же болбосо ушул тармактагы адистерден болуп чыгат деген үмүттөбүз. Бул долбоор Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын окуу дарылоо комплексинин бюджетинин эсебинен каржыланып, бул жолду баасы 603,5 миллион сомду түзөт. Ал эми жатакананын курулушу 92 миллион сомго бааланып, жеке демөөрчүнүн колдоосунда курулууда. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.